Карапайым эл өзү аракет кылгыла. Ошон үчүн айттым го, ар бир айыл кыргыз боз үй тиккиле, ааламдан так берилет. Табигый илимди талкуулагыла. Мына бизде Көлдө, Таласта, түштүктө чалышат, китеп салып бересизби деп. Балдар, кыздар барып салып ийет, кийин пулун салып ийет. Ошол адамдар утуп атат, ошо кызмат кылгандар. Мына мен уттум, аалам келип жайгашты, керемет күчтөр келип жайгашты. Эмне кылганыма, бай болгонума эмес. Же болбосо мына саясатчынын бирөөнө жайгаштыбы аалам? Жок. Бир молдого жайгаштыбы? Жок. Арбакты жок деп атса, ал кайдан жайгашат? Бир байланыш бердиби, жайгашты, ишеним берсе? Тетирисинче кор болуп атат, тетирисинче бурмалап атат. Карапайым эл, мына мен кызмат кылып уттум, менин тегерегимдер кызмат кылып утту. Азыр сен пул деп атасыңбы? Картошкаң өсөт, эгиниң өсөт, бирок эми жылы пул болбой калат, банкрот болосуң. Анткени сен энергияны алып элге берген жоксуң. Малың бардыр, пулуң бардыр, машинең бардыр, бирок сени өчүрүп коет алар. Кыргыздын куту кыргызчылыкта. Кыргызчылык аркылуу гана өсөсүң, кыргызчылык аркылуу гана кутуласың, кыргызчылык гана кутуңду алып каласың, сиңирип каласың. Кыргыздан чыккандар бир ар кандай адамдар чыкты. Мына мынтип жазыптыр бирөөчү: теңирчиликти дин кылабыз деп эле бир азап кылып жүрөт бир эки үч жерде. Кыргыз теңирчилик эч качан дин болбойт. Теңирчилик бул өзү кыргызчылык. Кыргызчылык дин болбойт, бул асмандагы күн болот деп берилет. Мына Арыстан Алай адамзатты куткаргандай, бул кыргызчылык илими адамзатты куткарат. Асмандагы күнгө адам зар болгондой, бул жерде дагы мына окуп берейин, эгер азыр тапсам. Кыргызчылык кандай? Мына кыргызчылык асмандагы күн болот. Болумуштун мыйзамы дейт, ааламдын болуштун болжогондой уланды. Жомоктон бүткөн кыргыз эл жол жобону курады. Кыргыз бийик кубулду, кайраттуу кыргыз элине жаңыдан куттуу күн туулду. Чамыңгын, кыргыз, чамыңгын, чагылгандай жарыгың жомокторду уютуп, жол жобону күн тутуп, акыретти тактагын. Кыргыз, атыңды сатпагын, жал жал карап жатпагын, жалындап ишти баштагын. Пенделерди ээрчибей, периште сырдуу мүнөзүң пешенеңе кармап кулпургун, пешенелүү эл болгун. Эжелтен келген жомок деп бүт эл козголсун. Ордуңду таанып, тезирээк ордо кеңеш уюштур. Мына ордо кеңеш уюштур, ордо ачкыла боз үйдөн. Ойлонуп карап турбагын, о дүйнөнүн турпатын ордодон көрсүн бүт калкың. Улуттар турсун тамшанып, улуулугуңду таанысын. Тактыга эми отургун, табигый жолду козгогун. Тартипти түзүп түбөлүк тараза бол оң солго. Мына тараза, теңирдин ордуна отур деп атат. Тегиздеп элди теңдеп бер, теңирдин жүзүн тааныткан тегиздикти, калыстыкты орноткун. Кыргыздын жүзү ачылсын, кыйналган элдер бошосун, кыргыздын сыры табылып, кыргызды дүйнө таанысын. Табышмак болгон топ кыргыз талкаланып келген жашоону, тозокторду түгөтүп, тойлорду баштап күнү түн түбөлүк жомок аталып, түптөсүн бейиш талаасын. Эр жүрөк кыргыз косколду, эч кимге карап койбоду. Чагылгандай чамынып, чаңкаган ыйык жашоону болумуштай боёду. Мына ошентип отуруп, теңирчилик, кыргызчылык дин болбойт, асмандагы күн болот. Дагы бирөөлөр жазат имиш.